Gözdün uçup aşığıp kuştay sızıp alıstan gelgen borum hiy aytkanın jürek tezdi bölüp jarı sakaldan jaşın ağı alaydan getken dedi ata kem görmedim de Доктурбай Урматовдун аты качан чыкты биздин телекөрүүчүлөргө? Мен айтар элем, баягы жүрөк сыры деген ырыңдан кийин эл ошону ырдай баштагандан кийин кыз өзгөчө кыздар көбүрөөк ырдады. Ошондон баштап Доктурбай Урматов эл оозун алдына баштады. Андан бери далай нерселерди жараттым Кудай берип. Чын деле. Мына өзгөчө мекен темасына аябай ушу кийинки жылдары көп кайрылып жүрөсүң. Анын баарын санап отурсак 40 ашык жалаң ушу мекенге арналган ырларыңды билип атабыз. А лириканы айтпай эле коелук, лириканы дагы бир топ. Бирок анан андан тышкары дагы көп иштерди кылып атасың. Ооба. Биринчи кезекте жанагы 10-чу композитор аталгандан кийин аккордеонду баягы жөн эле коштоочу кылып албай, сен аны өзүнчө кесип кылып, өзүнчө аккордеонду мындайча айтканда комуздун рангынан чейинин алып келгенге аракет кылып жатасың. Туура биздин кыргыз оюнчулардын арасында ушу аккордеон менен баштап аккордеон ойногондор деги эле көп чын эле. Мурун сени оюнчу катары мындай биле турган болсо, азыр мындай аккордеондо чебер ойноочу катары да биле баштадык, кудай буюрса. Туурабы? Анан өзүң дагы Бүйүсалиев Эшенәлиев атындагы маданият искусство университетинде ушу аккордеондон сабак берип атасың. Жакында кудай буюрып мына доцент деген наамга ээ болдуң. Анан айта турган сөзүң көп болуш керек бул жерде. Эми бирсе биринчи кезекте мен аны баягы
айтайын дегеним, өзім ошо бир топ кароо фестивалдарга катышып калганымды угуп келип атабыз. Арас биягы Россия болобу, ал түгүл чет өлкөгө чейин, Италияга чейин барып келген күнүм болду. Мына ушулар жөнүндө кичине кеп кылып элге бир маалымат берип коелук. Жарайт, саламатсыздарбы? Эми баягы өзүңүз адегенде баштап калбадыңыз жүрөк сыры деп, баягы паспорт сыяктуу болуп калды да, эң башында ушул ОО менен чыкканда ушу искусство университетинде, азыр университет болбоду, мурун Бибисара Бейшеналиев атындагы искусство институту эле. Ошондо жаңы оончулукка бет алган убактарда ошо көл элеси, жүрөк сыры деген оондорум чыккан. Анан жүрөк сыры оонум 83-жылы жылдын мыктыры катарында Насыр Давлесович ошол оркестрге салып, эстраниялык артисткасы Кайыргүл Сартпаева ырдап Москвада Кремльде чоң театрда ырдалгандыр. Анан ошондон баштап баягы дем күч алып дегендей оончулугум ошондон баштап жакшы мындай нукка кете баштады. Өзүңүз айткандай патриоттук кырлардан бир абдан көп чыгардым. Ала Тоо кыргыз жери деген өзүңүз билесиз, көп жогорку чоң-чоң иш чараларда, мамлекеттик иш чараларда Султан Каримовдун аткарысын ырдалып жүрдү. Жанабыз
жакында эле мына былтыр биздин кыргыз элибиздин атактуу инсаны 300 жыл мурун мына 300 жылдыгына арналган дегеним да Каргаке атабызга арналган ырындагы мен идея берип койдум эле Докаба ошо бир чыгарбайсыңбы мындай залкар инсан болсо десем макул деп бир ойлонуп толгонуп анан чыгардым деп анан кийин мага айтып ушул жака келип анан кийин улам анча мынча эмесинде мындай өзгөртүп атып анан алырды да кудай буюрса ошол Каргаке атабыздын 300 жылдыгына арнап туруп ошол кечеде да ырдадык кудай буюрса элге аябай сиңди эл да колдоп берди аябай улуу инсандар боюнча көлдө жети акеге жети аке деген оон жаздым анан өзүбүздүн аталарыбыз Каргаке болот көлдөн дархандан чыккан ошо Каргакеге да атайын оон жаздым юбилейине арналганбы 300 жылдыгына арналган ата журт кандай сонун деп ошо мен ата журтка арнаган ушул китебимди жаздым мында 100 обонум бар ошонун жарымынан көбү мекенге арналган нотасы менен жазылган нотасы менен жазылган бул ата журт кандай сонун мынакей баары нотасы менен жазылган анан ушул китепке кирген ырлардан жакындатып айтканда канчасы ырдалып жүрөт мунун бир 50% ырдалат жарымы да жарымы ырдалат ошол эле динара акулова Салима Балтаева, Асел Турдалиева, Бакыт Ыбыкеев, Айбек Саралаев, Кутман Жолдошев, Асан Алиев, Султан Каримов, Райхан Абдувалиева сыяктуу белгилүү элчилердин баары. Жылдыз бол түндүк ойлоп,
Мен өзүңүз айткандай, аккордеон аспабын мен өзүм өтө жакшы көрөм. Аккордеонду баламдай эле көрөм. Улуттук аспапта эле болуп калды аккордеон биздин. 60-70 жылдары ошо Рыспаевди кадырып, түн тегерегиндеги оңчулар менен түгөлбөй казакып, көптөгөн баягы козу карындай эле чыкпадыбы жанагы аккордеон ойногондор, үйрөнгөндөр. Ошолордон кийин да. Анан эми аккордеонду кыргыздын эмнегедир кан жанына жакын болуп сиңип кетти десек туура болот. Эмне үчүн башка элдерге сиңген жок? Бул Европадан келген биздин аспаптар, мисалы коомузунун эле күйлөрү, симфонияга татырлык күйлөр бар. Өзүңүз билесиз. Аларды кийин батыштын эксперттери дагы баягы үңүлө керип караса эң татаал форма, татаал размерде жазылган күйлөр абдан көп биздики. Айдама бир эле размер менен кеткендей эмес. Аралашты. Аралашты. И татаалы да бар. Анан ошол ошонун баарын сиңирип аткандан кийин эмнегедир баягы заманбапка бир кандайдыр бир аспап керек болгон сыяктуу да. Анан ошол аккордеон келгенде эле айыл жеринен баштап азыр канча мына менин эле искусствоодо эле бир 50-60 киши окуйт аккордеон аспабы. Канча музыкалык мектептер бар, канча окуу жайлар бар, орто окуу жайлар бар. Бир убакта баягы кыргыз радиосунда, телесинде аккордеонго да кичине каршы убакыт болгон. Аккордеонду коюп комуз менен чыкпайсыңарбы, анан минтпейсиңерби, тигинтпейсиңерби деп. Анан жок, анан кийин кайра аккордеон кайра баа бериле баштады. Ооба, туура. Азыр кадимкидей эле аккордеон менен ырдаган кулакка жакшы эле угулат да. Туура айтасыз. Өзүң айткандай чын эле биздин каныбызга жакын бул эмнегедир ушул аспап. Туура айтасыз. Бул баягы гармонияга да бай. Мына биз баягы жеке соло деп коебуз да комузда. Соло алып атабыз. Мында ошого окшош аккордторду, жетпеген аккордторду ушу аккордеондун мүмкүнчүлүгү да кеңири болуп атпайбы, диапазону да чоң болуп атпайбы. Анан аккордеондун ушу кыргызга сиңип калды, элдик аспап болуп калды десе деле болот.
Өзіңіз деле ұша аккордеонда қырғыздың күйлерін іштеп шығып отырасыз. Андан башқа да аккордеонға арнап атайын концерттік бір пьеса қылып отырасыз. Тура айтасыз. Мынакей ұшыл бойынша, ұшыл сіздің сұрағыңызға мынакей аккордеонда ойнау деген кітабын жаздым. Искусство университетіне келгеніме 3 жыл болды. Анан келсем эле баягы мурунку эле поляктын, орустун, украиндын ырларын ойноп атышып турат. Биз илгери союздун убагында ойногон. Ошондой эмес. Анан ичим күйүп кетти. Менин эгемендүүлүгүбүз алганыбыз кайсы анан ушу кыргыздын аты чыгып жүргөн эле баягы эле 18 жаш, жамгыр төктү, ак кайың. Ошол эле кыргыздын белгилүү таң сыры, Ала Тоо кыргыз жери сыяктуу урлардын баары. Кыргыздын оончуларынын оондору. Оончуларынын оонунан бир 30га жакынын алдымдагы анан бул жерден мисалы биз орустун окуусу менен окудук да. Классы менен анан бас жагына аккордеондо муну музыканттар түшүнөт, аккордеонго салынган 300 звукту мисалы мажор, минор, септаккорд э. Ошол звукту үчөөнү тең жазып убара болбой эле эң керектүүсүн ойноло турганын жазып коюшат экен. Бул батыштын формасы экен. Анан ошого салып туруп жаздым болгон эле ошол примечаниясында ошол бар анан ошону баары тең ойноп атышат азыр мынакей. Тумарым мисалы э. Товар белем Шералиевдин ырлары баары ырдап атышат. Ильястын ыры мисалы э. Доктурбай эми ушул мына китеп боюнча азыр өзүң үйрөтүп аткан окуучуларың, студенттерң ушул боюнча үйрөнүшүп атабы? Ушул боюнча үйрөнүп атат. Орустукун деле окуп атат, классиканы деле окуп атат. Ошонун ичинен экиден чыгарманы муну кошуп атабыз. Бир чети мунун артыкчылыгы мындай болуш керек дейм да. Анткени кыргыздын баягы белгилүү оончулардын оондору киргенден кийин ал кулакта деле бар да. Туптуура айтып атасыз. Туптуура айтып атасыз. Себеби атыраак үйрөнүп кетет. Алар тез үйрөнгөнгө шарт болот. Билбеген нерсени мисалы 10 күн үйрөнсө э билген нерсени 2-3 күндө эле тез алып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Анан муну музыкалык мектептерге каалоочулардын баарына берип атабыз. Анан эми маданият министрлигинде былтыр барсак шартыбыз жок, акча жок деген баягы бир эле сөздү. Анан өзүм бир 300'дү чыгардым. Эгер алуучулар болуп калса бизге кайрылса болот. Азыркы убакта биздин Бүбүсара Бешинәлиев атындагы маданият жана искусство университетинде ага окутуучу болуп иштеп, 6 китептин автору болуп калды. Өзгөчө мунун аккордеондо ойноо деген методикалык китеби аябагандай баалуу. Мына аны жеке гана биздин университет эмес, республикадагы баардык окуу жайлар ошол китеп боюнча окуп жатат. Эми оончулук жагынан мен Доктурбайдын патриоттук ырларын аябагандай баалайм. Мисалы, Ала Тоо кыргыз жери, Ардагым, Жаңы жыл,
Нооруз, Наушыл сыяктуу патриоттук кырлары бир топ. Өзгөчө анын баалуулугу биздин элибизди, мекенди, эл жерди сүйгө үндөп көркөмдүк жагынан дагы, идеялык жагынан дагы жогору турган чыгармалар. Неме айта кетсек, доктор байга өкмөт тарабынан бираз көңүл бурулбай келатат. Баягы элге берип жаткан жакшынакай бир баракчаны берип койсо, доктор байга чындап келгенде мындай моралдык жагынан чоң гүл азык болобу деп ойлойм. Мындан ары да анын чыгармачылык өркүндөгү өрүсүнө чоң салым кошот эле деп ойлойм. Ушул жагы бир аз кейитип жүрөт мени. Эми айтарым, доктор бая албетте чыгармачылыгын токтотуп койбойт. Жүрөткөн сайын өркүндөп атат. Ал турга өзүнүн аткаруучулук чыгармачылыгында айта кетишибиз керек. Ал мыкты акардес катары чын-чынында келгенде республикада алдына киши салдырбайт. Ал турга эл аралык конкурстарга дагы дипломат болуп келип атат. Конкурстардан катышып, эл аралык конкурстарга ошолордон дипломат болуп келип атат. Эми айтарым, доктор байга мындан ары дагы жакшы ийгиликтүү чыгармачылыкты каалайм. Ушул аккордеон боюнча айтып аткандан кийин мен ушул өзүм эң жакшы көргөн аспап аккордеондо чакырык келип калды бизге. Интернет деген жакшы нерсе бар турбайбы? Ошого салып койгом мен бир 10 чакты классикалык чыгармаларды ойноп салып койгом. Анан 2017 жылы сентябрь айында Италиядан Кастельфидардо деген шаардан чакырык келди. Анан ошого өзүмдүн кызым спонсор болду. Лира Севен деген ат менен Турцияда иштеп атат. Эстрада контракт менен иштеген кызым бар. Анан жолдошум менен бардык аккордеонду көтөрүп алып. Анан 3 жолу баягы самолеттон самолетко 3 жолу пересадка жасап Кастельфидардо деген шаарды таап барсак, шаардын өзү эле бир майрам экен. Чакыруу болду же? Чакыруу менен барбыз. Жок, чакыруу. Чакыруу болду да анан ошогон демөөрчү болуп кызым болуп атпайбы. Анан ал жерге барсак шаарга бир чоң майрам болот го. Ошондой эле плакаттар кире беришинен баштап бүт шаарга жазылыптыр. Аккордеон фестивали деп. Физгармоника фестивали деп коет экен. Анан ошол жерде аккордеондун фабрикалары бар экен. Эң эле арзан аккордеондор 3000 евродон 11000 еврого чейин экен баасы. Анан фабрикаларды кыдырдык. Ошол жерден бир миңге жакын адам болду. Качкандар бир жумадан ашык, бир жумадан ашык ошолорду кароо конкурс фестиваль деп сыяктуу болду. Анан ошол жерден бир 30дон 30'дун тегерегиндеги адам дипломант болдук. Ошондо эмне чыгарманы ойнодуң? Мен ойногон чыгармалардан Калый Молдобасановдун Би сюитасын ойнодум. 20 мүнөт убакыт берди. Анан өзүмдүн Жаштык жазы деген пьесам бар эле. Ошо жаштык жазымды ойнодум. Ал да бир 5 мүнөттүк чыгарма, анан ибаратты ойнодум. Бу да 5 мүнөттүк чыгарма. Мынор эки жерге ошо ибаратты иштеп чыккам. Мына аккордеон боюнча Италияга барып келдиңиз, Россияга барып, Играй гармонго барып келдиңиз. Эми ушундай нерсени биздин республикада эле мүмкүн уюштурса болот да. Эми биздин республикада уюштурса болот, бирок баягы өпчап өтүп атканы бар экен. Эч ким каржылабайт экен. Российский фонд деп бир-эки жолу каржылаган экен. Анан былтыр ошо көп каржылабай атат деп токтоп турган сыяктуу. Бирок өткөрүп жүргөн бар. Искусствоодо Фархат деген жигит. Эми ошону баягы толук кандуу кылыш керек да. Толук кандуу өткөрсө болот. Мен деле ошол Россияга өзүм барбай балдардан ала барайын деп ошо конкурстарда ойноп жүргөн окуучуларды да чакырык кылдым мен. Мени менен барасыңар деп. Бирок баягы каржылаган жагына келгенде эле адегенде макул болуп атышкан, анан эмнегедир эч ким каржылабай ошо менен токтоп калды. Анан дагы бир суроо да, мынагу аккордеонго байланышкандан кийин жана өзүңүздүн атайын мындай аккордеон үчүн пьесаңыз болуп атпайбы? Мына ушул сыяктуу ушундай пьеса болобу же дагы концертке ылайыктуу дагы бир нерсе болобу, ушуну жазганга дагы мүмкүнчүлүк бар да, туурабы? Албетте. Башын баштап алганда эми мына өзүңүзгө эле ошол суроо да. Албетте. Жазуу ушул оюңузда бар да. Мен бул оюмда жанагы обработка кылып, кыргыздын дагы белгилүү ырларын обработка кылып, кичине мына вариацияларды кошуп иштеп чыккандай мен планымда бар. Андан сырткары комуз күүлөрү аккордеондо деген китепти жазып атам.
Азыр комуз күйлөрдү аккордеондо деген баягы өтө татаал эмес, баягы элге жугумду белгилүү болуп калган эле чоң кербезден баштап эле ошол бир 7-8 күнү алып ошо аккордеон салып. Ибрат менен баштап алдың, сен ар жагына кетип эле. Кудай буйурса. Эми бул да керек экен да. Өзүбүздүн элибизге өзүңүз айткандай канына жанына сиңген музыка. Гитарада ойноп жүрбөдү эле Назарматов деген, Жекшенбаев дегендер. Эмне үчүн аккордеондо ойной албайбыз? Баягы сиздин чыгармачылыгыңызды карап отуруп дагы бир нерсеге кызыгып кеттим да. Жогу коомдук иштермандыгыңыз да бар экен. Ал кандай кандай иштермандык ошол? Эми мен шундай кызык болуш керек мен. Коомдук иштермандыгым бул рух казына коомдук бирикмеси деп ачкам. Мындан 7-8 жыл мурун ачкам. Бул эми баягы биздин кыргыздын нукура баягы элдик обончуларды бир жардам катары ушу обонду жараткан жаратмандар бар да. Ошолорго бир мүмкүнчүлүк болсо баягы проектилерге аралашып калабызбы деген ниет менен ачканбыз. Анан эми коомдук ишмер катары деген мен өзүм түптө маданият бөлүм башчысы болуп иштеп турганда тарых музейин ачтым. Түптө? Түптө тарых музейин ачканда дагы ошо ушу Советтер Союзунун баатары Калын Рүсөнбековду чакыртып ушака сиз материалдарыңызды бериңиз, согушка катышкан сүрөттөрүңүз ошолорду биз көчүрүп алалы деп анан Темиров деген да адмирал бар, кыргыздан биринчи чыккан ошол экөө келиптир. Жалгыз эле да мен мындай эле кат жазып эми булар эми материалдарды берип жетко десем экөө атайын келиптир түпкө. Анан мен аябай сүйүнүп биринчи секретарь чакырып сен эмне элдин баарын дүрөтүп жүрөсүң анан бизге керектүү ушул кишилердин материалдары тарых музейин ачып атабыз. Анын экөөнүн тең материалдарын алып ачып ошондо ошол жерден исполкомдон да грамота алганбыз. Ушу тарых музей азыр барбы? Ошол тарых музейди союз бузулгандан кийин талкалап кетишти. Эми бул союз бузулгандан кийин эмне деген укмуш нерселердин баары кетпедиби? Эми ич күрөт аякты ойлосом ыйлагың келет. Анан мен өзүм деле мына ошол түп райондо иштеп жүрүп жана казактар менен көп чогуу биргелешкен чабандардын слетун чоң иш чараларды өткөрүп жүрбөдүк. Ошондо кар кыранын өзүндө өткөрчү элек. Ага арнап кар кыра дегенде обон жазгам. Эми ал өзүнчө тема. Анан эми коомдук ишмер катары ушул 6 китебимди жаздым. Бир китебимдин бирөө бул экөөнөн башка мекенимди даңктаймын деген жанагы мекен ырларын бүт Кыргызстандагы мекен ырларын чогултуп CD диска менен заманбап кылып дисканы кошуп туруп чыгарып өзүңүздүкү элеби же элдик бүт Кыргызстандыкы бүт ошондой чыгардым. Анан обончулардан дыр белек деп обончуларды мына өзүбүзгө белгилүү эл артисти Түгөлбай Казаков ошо обончуларды союздун убагында баягы колго алып союз уюштуруп жакшы иш кылып жүрүп кийин анан эми ал жагын башка саясат тарапка кетти. Эми ал кишинин да жумушу көп да эми. Анан бул обончулуктар эмнегедир көп каралбай калды. Анан Санат телестудиясынан Розаманова кат жазып ушундай обончулар такыр эч ким карабай калды союз бузулганы. Булар деле жаратмандар. Виноградовдун бир жакшынакай сөзү бар. Кыргыздын музыкасынын жүрөгү бул обон деп. Анан обонду дагы маани берген. Анан обончуларды тегеректен чакырып ушул Санат телестудиясына бир жылдан бери 40дан ашык обончуларды региондордон чакырып көрүп калып атабыз. Ар кимиси баягы жете албагандар бар борборго. Күчтүү жакшы жазган обончулар бар. Ошол эле 40 жыл мурун ушу студияларда Баймабай ырдалган, обондор ырдалган, Качкын Усупбаев деген обончу бар эле композитор. Ошолордон бери чыгырып Жексен Тагаевди, Ильястын көп ырларын азыр заманбап болуп ырчылар өздөрүнүн атын жазып жанагы обончулар менен автордун сөзүнүн авторун жазбай атышпайбы? Бул эми автордук укук тебеленип атат. Ошолордун баарын чыгырып автордору ырдабаган обончулар бар. Мынакей мунун обону бул деп баягы элге тааныштырып көпчүлүгүнүн көзү ачылып атат. Могу ырдын автору ушу турбайбы? Өзү аткаруучу эмес. Ушундай передачаларды уюштуруп жүрөм. Мындан сырткары ошол жанагы ошол элге бир жакшынакай эстелике ушул калсын деп ошол аккордеон аспабынын ошо китебин жазып атам жанагындай комуз күйлөр аккордеондо деп.
жақсылы жаратқандан қадыры қасиеті жандан артық қадимки қарға келін айлы тарқан күт қиялды саласам да тарқамайдым да елім сен айлы шапшып қармасам да Эмне олдурбай бир эле баягы өзүңүз ырдабай эле, бирөөлөрдү да ырдатпай эле үй бүлөңүздүн дагы бир музыкалык жагы бар. Мына кызыңыз ырдап жүрөт дегендей. Ооба. Мына дагы деле алар улантып атат. Мен үй бүлөмдө мына 3 кыз, 1 уулум бар. Уулум Алмаз, ал өзүнүн жолу менен технолог болуп кеткен. Анан улуу кызым да ошол бухгалтерия жагына кеткен. Анан менден ошол кичүү 2 кыз катары менен ошолор бирөө Лира Севен деген ат менен ошо азыр Турцияда, Вьетнамда, Тайландта көп мамлекеттерде контракт менен иштеп жүрөт. Эстрада ырчысы. Ошол жакта көбүрөөк белгилүү. Андан кийинки кызым Абдыраевде бүттү. Анан консерваторияны кийин искусстводон улантып аягын бүтүрдү. Ырчылык боюнчабы? Ошол кылгыяк, прима кылгыяк, фортепиано ушуларды жакшы өздөштүргөн. Анан ошол чакырык менен Тайландта. Тайландта азыр чоң концертный группа менен интернеттен көрүп калып атабыз. Азыр ошол солист болуп 4 солисттин бири ошол жерде. Аспап боюнча. Жок, кыргызча да жүрүшөт. Кыргызча жок, англисче көбүнчө. Анан ойногондору классика, классикалар. Кыргызча да арасынан бирин-экинин репертуарына киргизип жүрүшөт. Эмне Долдурбай эмне дейбиз? Чыгармачылыгыңыз өркүндөп атыптыр. Анан баягы коомчулугуңуздан тышкары дагы бөлөк жөндөмүңүздү билип алдык. Эл да угуп алды. Аккордеонду өркүндөтүп аткан экенсиз. Ошол боюнча Юсара Бешенелев атындагы маданият искусство университетинде доцент катары эмгектенип аткан экенсиз, жаштарды тарбиялап аткан экенсиз. Анан албетте өзүңүз баягы көнүп калган бала кезден, баягы бозулан кезден көнүп калган ырчылыгыңызды, анан огончулугуңузду таштабайсыз да. Ташта деп айткан күндө деле сиз таштабайсыз аны. Ошол ошол дагы деле алдыда көп эле нерселер жаралат болуш керек. Анан жанагындай китептер чыгарып аткан экенсиз. Бул биздин жаш урпактарга, балдарга ушу музыкага берилип ынтаа болгон биздин жаштарыбызга өзү баягы столдун үстүндө тура турган китеп катары болуп калышы да мүмкүн да ушу музыка жагынан. Андан тышкары дагы жанагындай коомдук ишмерге да катышып жүргөн экенсиз. Бул адам болгондон кийин, бул коомдо жашагандан кийин ага аралашпай деги эле адам кое албайт. Ооба. Саясатта эмесмин дейт деле баарыбир саясат жөнүндө деле баарыбир сүйлөп кетебиз. Андыктан мине дейли экен. Мындан аркы дагы муну калды дагы боло турган нерселериңиз ишке аша берсин. Анан улам күнүгө болбосо да дагы бир убакыт өткөн сайын сиздин жаңы чыгармаларыңызга күбө болобузго деген ойдобуз. Туура. Ийгилик каалайлык, анан аман эсен болуңуз. Эми Кудай буюрса мен дагы баягы колдон келишинче эки жактан алган чет жактан алган тажрыйбамды ушу келечектеги жаштарга болушунча үйрөтүп тажрыйбамды берейин деген ниетим бар. Эң негизгиси кыргыз элинин маданияты өнсүн, өссүн, таланттуу элбиз, элибизде тынчтык болсун, колдон келишинче эмгек кылабыз.